Soru cevap kötüyle. Kaa, Gustav sizge soru. Kargış, je okutup koyu jönünde aytıp koyosuzbu, andan kantip kutulsa bolot. Kargıştan kutulu jolu öyle. Kimge zulümdük kılsanız, ol sizde kargadı da. Barıp durup zulümdüğün kaytarınız. Oşunda kutulası da. Bir nesesini alıp olgan bolsanız beriniz. Je zulümdük kılıp anın Avirine namazına girgen bolsoңuz, keçirim suraңыз. Kargıştan üçün öyle kutulas. Ha, okutup koyu boyunca Peygamberimizin sünnetine beken bolsoңuz, kuta kalasa andan kutulas. Assalamu aleyküm ustaz. Menin kollegalarım menden karızga akça köp sıraşat. Birok mende akça bolsa dağı, men keyde berbey koyom. Alardın mamilesine karap. Uşul toorabı, je toora emes pi? Kanday kılsam bolot, Allah razı olsun. Emal, akça sizdiki, sizdi mülkünüz kalasanız, beresiz kalasanız, berbeysiz, özünüz anı çeçesiz. Birok, eğer de birok muhtaj bolup kalgan bolso, ağa berbey koyup oğuz, beriniz. Akçadagı negizge Allah'ın akısı bu zeket bolup eseptelinir. Zeket bu beriş, farz, suray, usuravay, kızıktırvay. Birok, kimge berünü dağın ilimin bileyle. Her kimge emes, oşu zeketke layıktular gana beriş gerek. Hani sadaka azıkına bir beçereler verseniz bol. Gey bir adam jönden jön sorasa, ağa berbey koyğanğa toluk okutusuz. Toluk okutusuz. Ama gey birok akça barıp dep sürüp mine kollegalar ege de aramğa iştete turğanın bilseniz, anda 100% berbeñiz. Ta ata enemi kantip razı kılam? Ata enemi kantip razı kılat desi? Kızmat kılıñız, köñülünü alıñız. Eñ çıraylı mamileni kılıñız. Daima dua kılınız, jakşı söz aytınız. Tiyak biyak söz aytıp kalgan bolso, sabır kılıp, anı göyle özüñizge kabıl ala berbeñiz. Sözge kayaş aytpañız. Daima uşunu biliñiz, ata enenin razıçılığı, Allah'ın razıçılığı. Menin işim jürüşpey jatat, kantken de jürüşöt. İstiğfarı köp kılınız. İstiğfar, astagfirullah, atub bilay, bunu köp istiğfar. Geçinde Yasin okuyunuz erkekler. Ayaldar Vakıya suresini okusun. Bu da kalası işleri ona öyle gider. Akıl bu. İpotekaga üyce maşını alsak bolo. Şariat prinsip karşılığıları var. Oşuğa layıklı bolsa bolo. Kaaba jana meçit sürötü jaynamazdı saattın jürüşüne karay jana karşı aylanma kir juçu maşınağa salıp juysa bolobu. Saatın jürüşüne karay jana karşı. Mınday ana mınday kıladı da. Bolot iştek emes. Albette adamdın erkek ayaldın iç kiyimleri var go. Вот ошо менен башка кийимдерди аралаштырып жууваш керек. Өзгөчө айтканда булганып калган учурда. А калгандарын баардыгын чайкап жууй берсе иштеке болбойт ал. Үйде жалпы үй бүлө бир жамаатта намаз окуса болобу? Болот. Болсо мисалы күйөө аялы, эркек кызы балдар кандай формада окулат? Жазакаллах хайр. Эркектер. Биринчи сап, андан кийин жаш балдар, анан аялдар болот бизде. Ошол сап менен тура бересиздер. Эгерде канча бала боло турган болсо алдыда, андан кийин башка эркектер, ким иниси агасы балагатка жеткендер. Андан кийин балагатка жетпегендер, кийин үчүнчү саптанын аялдар. Кээбир чет өлкөлүк шейхтер шайлоону куфур жана парламентти ширкул кусур дешет. Бул чындыкпы дейт? Астагфирулла. Бул кайсы шайлоону айтып атат? Куфур мамлекетте шайлоон куфур боло берсин ал. Ал эмне ким талашы бар, туурабы? Бирок исламда мисалы алхамдулиллах биздеги андай куфур парламент ширк эмес. 80% мусулман туугандар. Бурон хам бар, суукта жуунганда көп дарат ала бергенде ооруп калам. Ушундай кишилер гусулу жок, дараты жок, таямум менен намаз окуй берсе болот экен деп уктум. Жана ушинтип окуп жүрүшөт. Ушундай кылса болобу? Түшүндүрүп берсеңиз. Алла Таала биринчиден шыпа берсин. Муздак сууга дарат албаңыз, жылуу сууга дарат алыңыз. Иштеке болбойт, Куда кааласа. Eğer de jılı su dağı ziyan bere turgan bolso, vıraç aytsa jılı su dağı bolboyt.
bir ret farzda atkarganga dağı bol boyut dey turgan bolsa anan tayammumga. Namaz okubay hijab salınsa bolobu. Hijab özünçö farz, namaz özünçö farz. Эсеп китеби өзүнчө болот, сувоо өзүнчө болот, күнөөсү өзүнчө болот. Кайсы зикирди көп айтсак жүрөгүбүз тазарат. Афзалу зикр ла илаха илляллах ва афзалу дуа алхамдулиллях. Пайгамбарыбыз айтат: "Ла илаха илляллах зикирлердин эң абзели. Алхамдулиллях дуалардын эң абзели. Мен намаз окуйм, ар бир намазда оюма ар кайсы келе берет. Кээде жаңылам, кандай кылсам оюм толук намазда болот." Namazdan aldın, biraz zikir kılıp ölümde istep anan dua kılınız. Ya Allah, özün razı olgundu. Okuğana cerden bergin de. Namaz okup bitkönden kiyin, ya Allah, şu kemçiliklerini geçirgin de dua kılınız. Men Allah'ın buyruğu menen 5 mal namaz okuyum. Oşol 5 mal namazga kaza namazda kantip koşu okuyum. Hazır her bir namazga parızlarda koşup okup jatam. Tura bu, tura. O da kalsa kaza namazlarda okup beriş gerek tuğandar. Birden karızlagandan bere turganday Allah'ın karızbız oşun uağında okup bere beriş gerek. Her bir namazga birden okuyu verseniz bolu öğret. Elbette şu karız namazlardı, kaza namazlardı 3 vakta gana okusa bol boyut oşun eski alıp koyunuz. Gün çıkıp atkanda, çak düştü, gün batıp atkanda. Kalgan uçurda okuyu veresiz. Мен тахаджуд намазына турам. Тахаджуд намаз жөнүндө кыскача фазилеттерин айта кетесизби? Мен багымдатка жарым саат калганда ойгонуп калсам, 2 же 4 рекет окуй калам. Болбосо 1 саат калганда турам, туура эле окуп жатамбы? И миңден зикир кылам. Туурабы? Туура, өтө жакшы машалла. Тахаджуд намазы 4 рекеттен 12 рекетке чейин. 2 rekat tahaccud namazı dünyanın içindeki bardık baylıktan jakşırak. Bu bardık salihin ulu adamların adatı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin boynunda farz ele. Menin atım azan çakırganda başka eken, hazır başka at menin çakırılan, kanday bolot, je kayra azan çakırıp hazırkı atımdı koyuş gerek bi. Jok, azan çakırganda kajeti jok. А кеде кебирлерде ошол метркада башка ат жазылып калган, кийин башка ат менен айтыла берет, эчтеке эмес. Анча-мынчан 3-төн 4-төн атка алып алыпбайбы? Сиздики экөө эчтеке болбойт. Азыр жалаң эле кыз келиндер каш жасатып, кирпик чаптап, тырмак чаптатып, карыганы деле, жашы деле көбөйдү. Ушул туурабы жооп күтөбүз? Жок, туура эмес бул. Бул туура эмес. Туугандар, жараткан Алла Таала берген чырай барго, андан өткөн чырай жок. Ошол чырай менен биз бактылуубуз. 12 жашта кыз каза болгон, балагатка жетти деп жерге берилген. Сурак кандай болот? Бирок кыздын айызы келчү эмес. Балагатка жетти деп эсептелеби? Жок. Айызы келбесе балагатка жетти деп эсептелбейт. Балагатка ошол эркектик жана кыздык белги болгондон кийин анан ошодон тартып Алла Тааланын фарздары буга милдеттүү болуп калат. Ага чейин жок. Субханалла. Кээде балагатка толгонго чейин жаш балдар өтүп кетет го. Я. Булардын балагатка чейинки жаш балдар эгер жакшы иштерди кылса, буну сообу ата-энеси тие берет. Балагатка чейин эгерде туура эмес иш кылса, анын күнөөсү ата-энесине да, өзүнө да жазылбайт. Бирөө бир нерсесине оюнчугун алып койду, же сигарет бир нерсе оозуна салып койду, же дагы бир нерсе туура эмес. Бунун күнөөсүн өзүнө деле, балагатка чейинчи, ата-энесине да жазылбайт. Бирок кишиге кол косу куюп берип атат, бут кийим оңдоп атат, нан берип атат, ата-энесине кызмат кылып атат, массаж кылып берип атат, дасторкон салып атат, Куран окуп атат, дарат алып атат. Бунун сообу эми өзүндө жок да, ата-энесине өтө берет. Маркумду узатканы барганда мал союлуп, эт тартылат. Жеген этке жооп берип калат дейт. Ушул туурабы? Өзү маркумду узатканда туугандар ал үйдөн 3 күн кайгынын күнү. Кошуналар туугандар ошо кайгысын бөлүшүп, тамак ашын ошолор көтөрүп турсун. Өлгөн үстүнө көмгөн кылып, айерде той кылбайлы. 3 күндө мурас бөлүнөт жана кайгы күнү 3 күн болгондон кийин убакыт күнү ченебестен туруп мейли кайрымдуулук кылып садака кылса боло берет. Карыз албастан
жетимдин малын му, акыркы уюн муздап үрбөстөн мүмкүнчүлүк болсо, ал андай шарыятта мойнуна койгон милдет эмес бул. Мен бир биринчи турмуштан тангам. Бирок тилекке каршы жашообуз болгон жок. Ажырашып кеткенбиз. Мен кетип атканда талак берген эмес. Кийинки жылдар өттү, кайра эки жолу турмушка чыктым. Экинчи жолу турмушка чыктым. Экинчи жолдошум менин никем жолдошума никем кабыл болду. Жо, эгерде силер ажырашкан болсоңор, күйөөңөрдүн жүрөгүндө ошо ажырашуу болгон болсо, ошо талактын ордуна кетет. Ошо талактын ордуна кетет. Талак деген сөз айтпаса дагы, ажыраштык деп жүрөгүңөр күйөөсүнүн жүрөгүндө ошо жашабаган болдубу? Ажырашуу. Болду, ошо талак кетет. Эгерде жөн эле бул жүрөгүндө менде ажырашуу жок болчу, жөн эле келбей койду, мен да барбай койдум боло турган болсо, анда экинчи менен нике жүрбөйт. Демек ошол күйөөдөн анда такташ керек. Ниети кандай эле? Похорон боюнча биз жакта көлдө өлүк чыккан үйдөн эт тамак али эт тамак аш берилет. Ошол үй 3 күнгө чейин канга толуп турат дейт. Тамак аш ичилгенге болбойт дейт. Ушу тууралуу айтып берсеңиз. Канга толуп турат деген туура эмес бул. Бундай эмес ал. Ал үйдө наоборот сабырдуулукка аларга рахмат жаап турат. Алла Таалан бир сыноосу келди. Сабырдуу болуп тура турган болсо, Алланын рахматы жаап турат. Канга толуп турбайлы. Албетте ал жерде азыркы айткандай тамак аштын маселесин айтып бергенде 3 күнгө чейин эме кылбагыла. Азыркы учурда ата энемдин карамагындамын. Ата энем айылда. Ошол себептен үйдөгүлөр мага тамак ашка, жолго, кийим кечеге бир айга акчаны эсептеп берет. Ошол акчадан жетим жесирлерге, кедейлердин акысы барбы? Болсо канча процентин берем? Ата энемдин акчасынан садака бергенге укуктуумун бу? Өзүм садака берип турам. Берген садакаларды Алладан үмүт кылам, күтөм, ушу туурабы? Машаалла. Чем ата энем сизге өзүңүздөн жетип ашып аткан болсо садака берсеңиз боло берет. Сизге бердиби? Сиз ага ээсиз. Сиз ага ээсиз. Ээсиз дегени сиз хозяинсиз. Садака берсеңиз дагы боло берет, акылуусуз. Бербесеңиз дагы боло берет өзүңүзгө. Өзүңүздөн жеткенден ашса бере турган жакшы. Бирок садака бергендин пайдасы өтө көп туугандар. Худа кааласа садакадан пайгамбарыбыз ант ичип айткан, мал азайбайт деген. Акча азайбайт деген. Садакадан акча азайбайт. Кичпейилдиктен, кичпейилдиктенчи. Адамдын иззаты азайбайт. То есть мындай авторитети азайбайт. Бул пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям буларды ант менен айткан. Сөзсүз аныкы көбөйөт деген сөз да. Макулбу? Ошон үчүн иншаалла Худа касымда садака жаман өлүмдөн куткарат. Алла Таалам береке берсин дагы. Устаз, биз досубузду жин оорусу менен окуттук эле. Көп суммада акча сурады. Бере албадык эле. Аз эле бердик. Карантин болуп алып да, бара албадык. Жол жабылып, акчасын кандай кылсак болот? Досубузда жакын, досубузда жакшы болбоду дейт. Чо мындай. Эгерде биринчиден көп сураган муктаждыктан пайдаланып бул жакшы эмес туугандар. Мейли дем салуу болсун, кажетин бүтүрүү болсун. Бирок муктаждыктан пайдаланып мүмкүн болсо реальный кылып эле эме кылыш керек. Анан кийин экинчиден мына жердеги сиздер эгерде келишим кылган болсоңуздар толук берип койгонуңар эле жакшы. Себеп деген ауфу бил укут толук аткаргыла. Келишимгер деген Алла Тааланын буйругу бар. Мүмкүнчүлүк болгон учурда да. Алла Таалам шыпа берсин. Устаз, врачтарга көрүнсөм бөйрөгүңө суук тийиптир дешти. Бир курс лечение алдым. Жыйынтык болгон жок. Дааратты кармаш кыйын болуп жатат. Кандай кылсам болот? Пешим асыр намазына жакындатып окуп жатам. Пешим намазын асыр намазына жакындатып окуп жатам. Алла кабыл кылсын, жакшы эле. Эми дааратка азыр кандай да? Худа кааласа бул тазалык эле да. Бетти бир жолу жууп койгон, колду бир жолу жууп койгон, башка минтип эле коюп, путту бир жолу жууп койгон. Бул андай эле зыян бербесе керек дейм да.
жылуурак суу менен кылыңыз. Ошон үчүн бул эми бул фарз да. Фагсилу вужухакум ва айдиякум илал марафик вамсаху бируусикум ва арджулакум илал каабайн. Бул Алла Тааланын өкүмү да. Ошон үчүн иншаалла бир жууганда менин оюмча андай эле эме болбосо керек. Итак эле бетибизди эле жууйбуз го. Көп сууга эме кылбай эле коюңуз, жумшак суудан этет даңыз кышкы мезгилде. Устаз, мен түшүмдө көп эле көп элдерге мечитке баян айтчумун. Машина айдасам токтото албай кыйналчумун. Азыр андай болбой калды. Баянда айтпай калдым. Анча мынча ат минип улак чабып калам. Кээде аттан жыгылып калам. Негизи түшкө кандай маани бериш керек? Атка жакшы отуруш керек болду. Түштү жакшылыкка жоорганды үйрөнүш керек. Жакшылыкка жоорош керек дайым эле таасы. Анан кээде ылдыйөдө болуп калса, жаман түш көрүп калсаңыз эч кимге айтпай эле коюңуз. Эч кимге айтпаңыз. Жаман түш көрсөңүз суроо бербеңиз мага. Жоорулуп калса анан чатак болот. Түш мындай да, бул илинип турганда. А десең ары же бул өткөтөт да. Ошон үчүн жакшылыкка жоорой беришибиз керек. Түш жаман түш эч кимге айтпаңыз. Сол жакка карап да ошол мезгилде 3 жолу аузу биллахи мина шайтанир ражим деп коюңуз. Түп түп деп коюм. Болду. Эч зыян тийбейт. Түшкө. Макулбу? Так, устаз, хадистин маанисинде маанисин түшүндүрүп бериңизчи. Умму Хабиба радиллаху анхадан айтылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтты. Ким бешим намазына мурдагы 4 рекетке, андан кийин дагы 4 рекетке бекем туруп окуса, Алла Таала ага дозоктун отун арам кылат. Түшүндүрмөсүндө мындай жазылыптыр. Пешим намазына мурдагы 4 рекет сүннөтү муаккада болот. Андан кийинки 4 рекет экинчиси сүннөтү муаккада болот, экинчиси нафил болот деп жазылыптыр. Туура эле? Айшенебизден дагы риваят бар да, кимде ким багымдаттагы 2 рекет, пешимден алдын 4 рекет, пешимден кийин 2 рекет, анан шамдан кийин 2 рекет, куптандан кийин 2 рекет. Кимде ким бир күндө 12 рекет сүннөтү муаккада деп коотушулар да, бекем сүннөттөр окуса Алла Таала бейиште бир кан сарай берет деген да. Буну таштабай окуп жүрүш керек. Анан эми пешинден кийин 4 рекетти, 2 рекетти сүннөтү муаккада, а 2 рекетти нафил катары да. Даже жумага да ушундай деп келинет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан Хазрет Али разияллаху анху айтканы жери бар. Пеши жумадан алдын 4, жума 2 рекет, а жумадан кийин 4, анан дагы 2 рекет. Ошону окуп жүргөн, демек жумадан кийин 6 болуп калат. А пешинден кийин бериси 4 болуп калат. Жумадан кийин 6, 4-өсү муаккада, 2-өсү гойру муаккада. А бул пешимдики болсо экөө муаккада, экөө болсо гойру муаккада. Мен коллежде окуйм. Бизге жума күнү саат 1-ден 13:00-дон 17:00-го чейин сабак коюп коюшту. Жума намазды эмне кылсак болот? Жума намазды эч калтыргым келбей жатат. Ар жума күнү ошол сабакка 1 саатка кечигип барсам болобу? Аллахумма салли ала Мухаммад. Жок, сиз ошо мугалимден уруксат сурап көрүңүз. Эгерде мугалим уруксат бербесе, анда ошо сабакта боло бересиз дагы ордуна пешим окуйсуз. Бирок мен мындай таң калдым. 13:00-дон 17:50-го чейин сабакка кандай бого? Ушундай дагы барбы? Почти 6-га чейин. Ушундай сабактар барбы? Перемена болот, а? Переменада пешим окуп алыш керек, асыр окуп алыш керек переменада. А бирок мында сабак туруп калган болсо, мугалим менен бир сүйлөшүп көрүш керек да. А мен отработка кылайын давай, 6-нчы күнү келейин, же болбосо базар күнү отработка кылып берейин. Я, мындайлар бар да. Эгерде ага дагы эгерде болбосо, тирешкендин кереги жок, жок. Ушу менен окуй бересиңер ордуна пешим. Сиз үзүрлүү, то есть мүмкүнчүлүк жок учурунда Алланын алдында күнөөкөр болбойсуз. Биздин айылыбыз дейби? Я. Биздин апабыз көп жылдан бери башка динде жүрдү. Мындайча айтканда жахабалардын тобунда баптист, бирок
Oğurup kalıp, oğurukanadan çıkkanda kalimanı aytti, ahiretke emne olot. Maşallah. Akırkı sözü eski alınat taksar. İnnemel amal bil havatim. Amallardın bağırdığı en akırkısı eski alınat. İnşallah. Eğer de şu oğurup kalıp kalima aytkan olsa, inşallah kalimanın berekesinden akıl o, murunku bağırdık günüleri geçirilip, Allah Ta'ala'nın inşallah özünün daracasını beredin. Kalima aytıp kalganı jakşı olgan eken. Olsa Kuday saktasın. Oşlar menen jürgende oşo oydun ketip kalsa kanday bolot ele. Ustaz, mende mındай сурообум бар эле. Великобританияга чочкону союп, жиликтеп, иштегени жумуш чыгып жатты эле. Барып иштесем болобу? Мусулман адамга болобу? Шариатта кандай каралат? Чоң рахмат, Алла разы болсун. Бол войт таксыр. حرم عليكم الميتة حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله الله تعالى арам кылган өлүктү канды чочкону жана Алланын атынан башкага атап союлган муздалган малды Бакара сүрөсүндө ушу төртөөнү бир жерде айткан Allah Subhanahu ve Teala bunu aram kıl koygan. Harramu aleykumul meytete ve deme ve lahmel khinzir. Lahmel khinzir diye şu çocukların etini aydın. Bu cedi etiyle özgeçe olup oturup onun terisi, sögü, kanda etten başkası, kanı yok. Vardı aram. Hani işte yenge dağı bol boy. Maydalanga dağı bol boy. Sıtkanga dağı bol boy. Yok. Kutakası inşallah. Allah'dan dua kılıyoruz. Allah Ta'ala'm adal rızkı öğret inşallah. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatullahi aleyh deyip ce sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ve sellem deyip salavat aitse bulut. Cana bulardın kotormasını aitip veriniz ki salavatullahi aleyh deyip Allah'ın salavatları olsun peygamberde deyip. Sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem degeni Allah Ta'ala'nın özgöçe rahmatı peygamberimizga anın üyü bülösüne olsun, cana tınıştığı olsun Allah Ta'ala'nın degen söz. Bolot. Anan bir salavat okuyayım deseniz, bu salavatın öte çok kasiyeti var da tuğandar. Rızkıga bereke, adamın gamına, o şu darı, cürek ve rahatka darı, ötü köp paydası. Peygamberimizin muhabbatı, şafaatı, en jakşı salavat, namazın içinde aytılgan salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed kama sallayta ala İbrahim ve ala Ali İbrahim innaka hamidun majid degen. Abi olsa hazırkında kıskan aytsanız da olat. Sallallahu aleyhi ve sellem. Salavatullahi aleyhi degenge karaganda sallallahu aleyhi ve sellem de aytkan jakşara. Ustaz Mollağı kaytarma kılıp okutsa, alar bir okuğanı üçün 1000 som dağı suusuna dem üçün 5000 som bu kançalık dengelde tuğra. Şimdi bunday koyu olgan dem jakşı mesem. Bir ok mına tuğandar. Eğer de gelişi bir oğurup kalsa, oşan okuğanga akşara turgan bolsa, aga aram emes. Akıl bu? Aga aram emes. Aga alsa, misali bolot. Elbette sizin gelişiniz. Bir ok mınday suusuna dem üçün. En jakşısı oşan için mınday da, siz özünüz gözünüz dem salgandan ötkön tasirlüü dem jok. 5 vakit namazdan ötkön güçtü dem jok. 5 vakit namazdı andan keyin saarkı keçki dualar var. Oşolor bekem bolsa Bakara sürenü jattap alsaңız o совсем anda. Bakıla. Suga da dem salıp içeriz o şoydan. Ustaz Avrupa'da çoçkonu soyup iştese bolob birok satpayt bolboyt. Uwaqtı. Uwaqtılu da bolboyt taqsir. Ustaz kantkende imanıbız küçöyt. İmandın sözün köp söyleyli, köp aytaylı, köp ugaylı. İmandın belgilerine daima göz salaylı. Kasır degen emne? Kasır degen kıskartuu degen söz. 4 reketlülerdi 2 reket kılıp. Peşim, asır, kuptan. 4 reketli farz namazlar, uşlar kasır kılınadı. Sünnetler kasır kılınbay. Farzlardı Allah Ta'ala'm sapardın urmatından cengildik bergen 4 reket mes 2 reket okuladı. Arapçanı okuğandı bilem, Kur'an'da özüm jat
жаттасаң болобу устазсыз? А, жок, болбойт. Куранды устаздан өткөрүш керек. Хотя бы баштан аяна чейин бир өткөрүп алыңыз, анан кийин акырын жаттай берин. Халид аль-Фулейж жана Шейхул Ислам Ибни Таймия не укса болобу? Азыр өзүңүздүн масхабыңызды жакшы үйрөнгөнгө чейин буларды укса болбойт. Кийин жакшы үйрөнгөнүңүздөн кийин пайдаланып карап көрсөңүз болот. Өзгөчө акыйда, фикх маселелеринде бизде башкачарак, аларда башкачарак. Да. Менин суроом мындай, атам бир таанышынан 35 миңдей акча алган экен. Ал азыр 50 миң болуп калса керек. Бул процентти же кандай толук түшүндүрүп кетесизби? Алганын себеби папам Россияга кетиш керек болуп калган. Кандай болгондо акча арам болот, кандай алганда арам болбой. Эми карап туруңуз. Мына жерде 35 миң сом акча алган экен, ал 50 миң сом. Эмне негизинде ал? Ал карызга алганбы же соодага алганбы? Ошонун жолун айтып бериңиз да. 35 миң сом эгерде карызга алып, анын үстүндө 50 миң деп дей турган болсо, анда 15 миң ошол процент эле болот. Ал арам болот туугандар. А эгерде андан башка жол менен 35 миңге алган болсо, бир товаргабы, нерсегеби, буюмгабы, аны кары көрүп, билип көрүш керек да. Эгерде ошол жөн эле карызга алып, үстүнө 15 миң кошоткан болсо, анда арам болуп калат. Акыркы суроолорду бүтүрүп коёна. Менин бир көйгөйүм бар. Кыздар менен сүйлөшкөндө жана кээ бирлерин көргөндө аурат жерден жабышчак прозрачный суюктук чыгып кете берет. Ал дааратты жана гусулду бузбайбы? Ал суюктук уруктук суюкка окшош эмес. Мындай мази мани деп коет бизде шариатта. Ошол сиз айтып аткан ал мази деп коет, алга даарат сынат, бирок гусул важип болбойт, жунуп болбойт деген сөз. А гусул важип, ал эркектик урук белден үзүлүп, атырылып чыкканда ошондо гана болот, ага полный жуунганга туура келет. Ага гусул важип болот. Мен Бакай Мамбетказиев деген устаздан сабактарды угам жана ушул устаздын далили жооптору канааттандырат. Сиздин көз карашыңыз кандай жана ушул 4 мазхаб жөнүндө кыскача толуктап кетсеңиз. Мен буну тааныбайт экем, Бакай Мамбетказиев деген. Сабактарында эле окуган эмес экем. А, бул Бакай деген Нарындык бала эмес пе экен? Жок, туугандар, ал мындай ачык эми капа болбосун. Мен бул жерде баардыгын айтып коеюн. Тууган ал Ханафи мазхабта эмес ал. Макулбу? Ханафи мазхабта эмес. Албетте ошо бул жакта азыр Кыргызстандан биздеги Ханафи мазхаб деп силер Ханафи мазхабты окугула. Ханафи мазхабтан окугула. Канда каалаганындай далил бар, каалагандай Куран сүннөттөн баардыгына жооп бар. Кудайга шүгүр. Ошон үчүн иншалла карап туруп, албетте дин эркиндиги Кыргызстанда алхамдулилла баардыгына мүмкүнчүлүк бар. Карманабы, карманбайбы, башка жактабы, тияктабы. Бирок биздеги Кыргызстандагы эле эмес, Орто Азия, Борбор Азия боюнча 13 кылымды карыткан Ханафи мазхаб Куран хадистен карманып келген. Вот ошол эле бизге жетиштүү эле таасирлар. Анан дагы эртеге мына экен деген, тигинде экен деп, и так эле биз азыр фитнанын доорунда жашап атабыз. Элибизди дагы тияк бияка бөлгөнү кажет жок. Сиз өткөнкү сабакта уктаардын алдында 111 жолу зикир кылып, жастыктын алдына темир коюп жатса, жин шайтандар коркот деп айтып кеттиңиз эле. Бул ширкке кирип калбайбы деген суроо. Өтө жакшы суроо бердиңиз, айтып коёюн. Туган жатаарда жастыктын алдына бычак коюп жатыш бул Куранда, сүннөттө жок ал. Ошондой жаткыла деген үгүт дагы жок. Бирөө ушул жастыкка коюп койсо уруксатпы десе, жайыз. Уруксат. Эчтеке эмес ал. А эгерде ушул бычак сактайт дей турган болсо ширк болуп калат. Андай эмес. Аятал курси негизги некени? Аятал курси. Эмне үчүн бычак? Бычак кээ эмнеден чыккан? Сулайман пайгамбар жиндер ичинде тополоңураак болот да. Жиндерчи мындай тоң моюн булардын эмне жаманы көп да, кыскасы айткандачы. Анан буларды биздин сөз менен айтканда аябай ганет эткен да. Машакаттуу иш салып, ошо тоң моюндарды жинжир менен байлап салат эле. Путу болуп мененчи? Жинжир, аба темири катуу болот да ал. Подушка эмес да ал темир. Ошодон жиндер аябай коркот эле.
Oşo korkun üçün bugünkü geçeyim var da. Çünkü bu atak şariatta misali o başına bıçak koyup jatsın dep men ömür bıçak koyğan emesmin men özüm. A bu suroo kelgen başka oşo bıçak koysa bolobu degen. Menimi? A bolo öğret al. Ağa misal ağa tayanbayt işinbet jönle korkutu üretinde koyup koyot. Kebirler ol pistolet dile koyup koyot bay. Bıçağa mesela koks bir öz jürem gelip kalsa turaw özümü saktaş üçün dep. Eşikti jaap jatawu je oşular suroo bergende jappaylı. Açık ele jata berbeysiñer. Yok. Diyak biyaklar, gebir, cin şeytanları var, cin insanları var. Şeytanın, ins şeytanın cinleri var. Bu toşalardan biz eşit cevap koyuyoruz. Ay, bardığı imanda olduğunda eşit açık olduk. Ya, çünkü gebirler de karatı bu, ne mi yapıp koyduk değil mi? Atak, atak, he. Bunlar da gana ki, 111 yol aytkan, bu hiç kanda sünnet hadis değilmez, sonra düşünülü var. Bu alımların tecrübesi. Bugünkünde bir önü bunda korku atsa, çoçulasa, makul bu. Cevaz alvarısı bassa, ayetel kursunu küçe çıkır. 100 oku ispi, 200 oku ispi, küçe tutan çıkır. Sapsem oşa oydan sen gör, men gör, ölgün göçeyin çok bulat o. Gede bir ay okuğan menin çok bulat. A gede anday ol boy. Oşun için bana öte cakşı soru verdi, Allah razı olsun. Bana da bir ökü ayıtı attı ile, bu kanday olup kalat ya, bu damılığa kayaktan aldı degen de yok. Hatta bu Kur'an hadiste çok var. Ha? Albette o şunu bıçak koyup koysam da korkuğun uçurdu uçurlarda. Bunlar cinler çoçuyut anlık öyle. Sebep Süleyman Peygamber'ı Allah da şunday oğur maşakkat düşken yemeğe kılıp kişenlerde kılıp oğandı. Da caizdir o. Allah razı olsun. Subhane Rabbi karadu. Ve selamu selamu. Elhamdülillah Rabbim.